Вы вообще работаете нам по притонам? Или кто вы? По притонам вы работаете? Нам передали. Какая ваша в прошлом году по притонам? По сушилкам кодекс вы бегаете? Интудан. Бишкектин Свердлов районунун тургундары шаардын айрым бөлүктөрүндө түнкү көпүлөктөр көбөйгөнүн айтып, ага каршы чараларды көрүүнү талап кылды. Анткени алар байырлаган көп кабаттуу үйлөрдөгү ар бир түн жарандардын тынчын алып, ызычуу, уруш талаштар айрым учурда кылмыш менен коштолот. Саламатсыздарбы, биздин кайрылуубуздун себеби ушул эми биздики эле эмес болуш керек, ушул бүткүл Кыргызстанда болуп аткан нерселер. Бул ошогон нерселер ар бир жаран күрөшүп атат. Мындай ачык неме талбаса да, анткени баардыгын коркутушкан, ушул коррупцияланышып кеткен үчүн ошогон нерселер болуп атат да. Структураларда, бардык жерлерде коррупцияланышкан үчүн ушулар сутенерлор, суточный сдавать эткендер, ушул ошондор өркүндөп атат мындай айткан. И все эти жители сейчас выступают против притонов. Азыр мындагы бардык жашоочулар сойкуканаларга айланган батырлерге каршы чыгып жатабыз. Биздин үйлөрдүн дээрлик барында түнкү көпүлөктөр бар. Алар ар бир подъездеги 10 үйдү сойкуканага айландырды. Кирип алып уятсыз нерселерди жасашат. Акыры уруш талаш менен аяктап кылмыш иши катталууда. Биз тынч жашоону каалайбыз. Жарандардын айрымдары төшөк бизнесинин башында тургандар менен соттошуп келет. Тынчтык бергиле деген талап менен башталган түшүнбөстүк чоң чырга айланган учурларда болот. Акыйкат издеп чыгып, бирок жалган жала менен күнөөлөнүп тузакка түшүп калган тургундар да бар. Кайрылат элем президентибизге, Садыр Нургожоевичке, Камчыбек Ташиевке. Анткени болгон бүт жерлерге кайрылдык, эч кандай толк жок. Жала жабы менен мени сотко берип жатышат. Ранний судимый баланы урду деп. Андай болгон эмес, мен эч убакта урган эмесмин. Азыр ал деген иштебейт. Ичип жүрөт ушул жерге, тынчтык бербейт бизге. Азыр сот процессинде кымбат адвокат жалдап отурат. Судья, прокурорлор бир тараптык болуп атышат. Алардын свидетелдери чогуу притон иштетишет. Менин свидетелдерим мына картында турат баары тең, барып атышат сот процессинде, эч кимди кабыл албай жатышат. Мен силерден суранам, Свердловский роудунду жакшылап текшерип бергиле, ошолор сотту ишке ашырып ишкен. Анткени мойнуңа ал урдум деп мени угрожать эткен, мага давление кылышкан. Свердлов райондук милициясы билдиргендей, жарандардын кайрылуусу кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү тизмегине катталган. Учурда тартип сакчылары териштирүү иштери менен катар рейд жүргүзүүдө. Жарандардын кайрылуусу боюнча арыздары боюнча биздин кылмыштар жана жоруктар бирдиктүү регистрине катталган. Азыркы убакта иш жүрүп жатат, каралып жатат. А биз тараптан болсо атайын иш мерчемдер түзүлүп, азыркы убакта рейдтер жүрүп жатат. Азыркы номер 3-чү домдо эч кандай притон жок азыркы убакта. Балдар күнү түнү дежурить этип атат. Чогулгандар бийликке кайрылуу жасап, кол топтоп тиешелүү документтерди даярдаган. Алар бул маселени бийлик өз көзөмөлүнө албаса, эч кандай майнап чыкпай турганын айтат. Анткени 30 жылдан бери жашоочулар какпаган эшик, кайрылбаган мамлекеттик мекемелер калган эмес. Айжамал Майлиева, Кудрат Ташмурзаев, 5-канал.